Казахстанга түшкөн бардык тикелей чет өлкөлүк инвестициялардын 30% Нидерланды патшачылыгынан келет. Бул республиканын эң ири инвестору. Өткөн жылы Европа өлкөсү Казахстанга 7,14 миллиард доллардан ашуун каражат салган. Инвестициянын негизги бөлүгү мунай газ тармагына тиешелүү. Бирок Нидерланды дипломатиялык миссия башчысынын орун басары Нора Дисингтин айтуусунда голландиялык компаниялар өз инвестиция портфелин диверсификациялап же ар тараптандырып айыл чарбачылыгы тармагына көңүл бурууга ниеттенип жатат. We see the market, the agricultural market, the diversification, which is Kazakhstan's strong. Биз айыл чарба азыктарынын рыногун диверсификациялоо Казакстан үчүн абдан кызыктуу жана бул келечекте өзүн жакшы актайт деп ойлоп жатабыз. Голландиялык компаниялар тарабынан Казакстанга чоң кызыгуулар бар. Жергиликтүү айыл чарба өндүрүүчүлөрү тарабынан голландиялык технологияларды жана өнүмдөрдү сатып алууга кызыктар. Бул күнөсканалар, уруктар, муздатуу системасы, мөмө жемиш канаттуулардын эти, агро тармактын ичи жетишерлик кенен. It's fruit, it's poultry, it's dairy, so it's quite a diverse set within the agricultural sector. Нидерланд патшачылыгы айыл чарба азыктарын өндүрүү боюнча дүйнөдө экинчи орунду ээлеген кичинекей мамлекет. Казакстан голландиялык технологияларды жигердүү өздөштүрүп жатат. Мисалы, өлкөдөгү эң ири Макенс канаттуу фабрикасы нидерландык тажрыйбаны өздөштүрүп жана алардын технологияларын пайдалануу менен салынган. An area that we see great promise is the sustainability area. Kazakhstan has is more and more interested. Кызматташтыктын дагы бир келечеги бар тармагы туруктуу өнүгүү. Казакстан глобалдык трендтерге шайкеш келген жана да ага чоң кызыгуу артат. Маанилүү тармак калдыктарды кайра иштетүү. Нидерланды бул жаатта чоң тажрыйбага ээ. Биздин кичинекей мамлекетибиз жана улуу элибиз бар. Бүгүнкү күндө биз таштандылардын 90%га чейинкисин кайра иштетебиз. A lot of people on a small piece of land. And we're doing almost 90% of our waste. Дипломатиялык миссиянын орун басары Нора Дисингтин айтуусунда эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтыкты мындан ары дагы өзара жакшыртууга чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Демек, бул келечекте Казакстан менен Нидерландиянын ортосундагы кызматташтыкты кеңейтет дегенди билдирет.